Үчөө бар экен, үч туша. 900 сомдон болот экен. Козулар. 900 сомдон, 800 сомдон кой дейт мындай. А, мына 21 миң экен, э? Ушу турушу 21 миң сом болот. Мыналар 17 миң сомдон болот экен. Мына 17 миң. Ургачы токту дейт. Мына 17 миңден. Баалар кандай болот, эже? Негизи этке, оп, жалпы, жалпысынан. Баары эле 800. 800. 820, 830га чейин, э? Бадыраң канча, бадыраң? Иним? Бадыраң. 100 сом. Бадыраң кымбаттап кетиптир го, э? Бадыраң кымбаттап кетиптир каты. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жалпы биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 12 июнь 2026 жыл, Бишкек шаары, Ош базары, азык түлүк, мөмө жемиш бааларын көрсөтүп беребиз. Сиздер каналды колдоп, баягыдай эле тырс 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 лайктардан басып көрүп туруңуздар, анда эмесе чекеден көрсөтөбүз. Кет. 750, 720дан экен уйдун эти. Туугандар, мурун билесиздер, бул жакта аябай эт эртең менен сатчу, азыр чүйгүн деп Алтын така жака көчүп кеткен. Биз менен болуп туруңуздар, көрсөтүп берип турабыз. Мынакей, биякта деле бар экен койдун эттери. Канчадан алыптыр? А, бул байкем тачка. Үчөө бар экен, үч туша. 900 сомдон болот экен. Козулар. 900 сомдон, 800 сомдон кой дейт мындай. А, мына 21 миң экен, э? Ушу турушу 21 миң сом болот. Мыналар 17 миң сомдон болот экен. Мына 17 миң. Ургачы токту дейт. Мына 17 миңден. Кой эт кымбаттады дейт эжекебиз. Мынакей, эт базар. Бул жакта өтө. Кандайсыз, эже? Ден соолугуңуз жакшыбы? Мен жакшы. Казын эти. 800дөн, саметтер 820. 820. Жап жаш ургачы куназын. Жок, муну иштебейм. Ооба. Баалар кандай болот, эже? Негизи этке, оп, жалпы, жалпысынан. Баары эле 800. 800. 820, 830га чейин, э? Окшош, э? Мынакей. Базар боюнча жалгыз эле куназын. Куназын жалгыз, э, сиздики. Бирөө бир кызада чыкты. Сөөгү деле жок экен, почти. Кичине эле экен, кабат. Мына, эже. Жакшы. Соодаңызды берсин, эже, э? Мейли. Аха, рахмат, мынакей. Мынакей, эт. Мына асты канча? 840. Үстүчү, үстү. 830 дейт аралаш. Мына. 830. Ассаламу алейкум, иним. Иштер канчадан болуп атат? Эттер алганда 750, 780. Эң жакшылары 800. 840тан, э? Үстү 780, э? Мынакей. 750дөн да бар ал. 750дөн да бар экен, э? Рахмат, чоң. Мына Ош базары. Кой эти өтө кымбаттап кетти, чынында. 900 сомдон болуп атат койдун эти. Эже, койдун эти канчадан болуп атат? 850. 850дөн экен, э? Койдун эти 850, 900, 800 ушундай болуп атат. 680 сомдон деле бар экен. Ошондо 680 сомдон могулар экен да. 680ден бар. Булар, э? Ооба. Булар канчадан? Булар 810дон. Могуларым 780ден. Аха, рахмат. Ооба. Ичине коюп берет. Мынакей. Туугандар. Ушундай, достор. Бааларды көрсөтүп берип атабыз. Сиздер ой пикирлерди жазыңыздар мынакей. Уйдун эти экен. Эже, канча экен уйдун эти? 780, 830. 800. А, чогуу. Үстү асты менен 780ден берет экен эже. Жаш мал дейт. Уйдуку, кунажынбы? Уйдуку, жаш мал дейт. Мына көрүңүздөр базардын көрүнүшү. Сонун эттер турат түзүлүп. Туугандар. Даяр чучуктун баасы канчадан болуп атат? Бир айтып коесузбу? Баасы 1800. 1800 сомдон, э? Каалагандай тартып бересиз. А, мынакей, туугандар. Рахмат, э. Бышкан. Сону мондай кусоктон да бере бересиз. Кусок берели. Чучук, туугандар. Эт кире бериш жерде ушул байкем сатып атат. 45 сом экен сабиз, 45 сом. Мондай орточосу 30 сом, картошка 40 сом, пияз 35, картошкалар мына 45, картошка менен пияздын баалары. Чайлар бар экен, көк чай 95 деген көк чай. Баалары жазылбаптыр. Мынакей. Биз Ош базары. Бишкек шаары, Ош базарынан тартып атабыз. 50 сомдон сабиздер чекеден жазылып турат мына. Сары сабиздер 50 сом, кызыл сабиздер 50 сом экен. Анан монда чоң чоң картошкалар 60 сом, 50 сом, эл көп. Оп, бисмилля. 55 сомдон чоң чоң картошка, отборный. Пияз 35 экен. 40 сомдон да бар экен. Капуста 50 сомдон экен. Сарымсак канча, апа? Штугу 25. Аха. Жакшы сарымсак. Штугу 25 сомдон дейт. Мынакей коон, дарбуз, помидорлордун бааларын билели. Помидор местный 40 сом, огурцы, бадыраң 90 сом экен. Бадыраң кымбат го. 100 сомдон экен, шамал сайдык. 100 сомдон. Килограмм 100 сомду? Килограмм 100 сомдон. Банан 150 сом, помидор 50 сом. О, бадыраң 90 сом экен. Бадыраң кымбатыраак го. Бүгүн жума, туугандар, баарыңыздар жумаңыздар менен. 100 сомдон бадыраң, 40 сомдон помидор. 100 сом экен бадыраң, аябай кымбат экен бадыраң. Канча экен дарбыз? Дарбыз 50 сом килограмм. Каяктыкы? Шамал сай? Шамал сай. 50 сомдон экен килограмм. Шамал сай дейт тууганыбыз. 40 сомдон жүгөрүлөр бар экен. Достор, мына. Медовый 150 сомдон дейт. Мына дагы дарбыздар бар экен го. Коон 100 сомбу, тууган байке? Дарбыз 50. Дарбыз 50, шамал. Шамал сай. Жакшы. Жакшы эле кетип атабы? Жакшы, сонун экен э мындай, э? Кышкан, э? Ошо үнү сонун чыгып атат. 150 сомдон экен банандар. Чекеден көрсөтө беребиз. 220 сомдон. Кокон гилас. Достор, бадыраң. Бадыраң канча экен, эже? 100 сом. 100 сом. Бадыраң кымбаттап кетиптир го. Өткөндө эле арзаныраак болуп аткан. Мен Фере көчөсүндөгү базарды тартканда помидор 80 сом экен. Анан могу жакта дүңүнө саткан банандар бар. 160 сом, 130 сом, 140 сомдон килограммдар. Мынакей. Караңыз, 160 сом. 125 экен алма. 60 сомдон семеренко дейт. Мынакей банандар. Ой, ой, банан ряд. Банан жыттанат. Мынакей. Достор, ушундай. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Ой, пикир, комментарий жазыңыздар. Лимондорду 280 сомдон сатып атыптыр. Лимон. Дарбыз 50 сом, шамал сайдыкы, Кызыл жардыкы. Жалал Абад облусу. Мына дарбыздар чоң чоң 50 сомдон болуп атат. Сиздер жакта кандай болуп атат? Жазыңыздар комментарий. Коондор сочный, мощный 100 сом экен килограмм. Мына коон. Жаңы алмалар чыгыптыр 150 сомдон. Жаңы алмалар. Калемпирлер бар экен. Калемпирлер. Канчадан? 80. 80 сом. Помидорлор 40 сом. 65 сом. Могулар 65 сом. Помидор. Бадыраң канча, бадыраң? Иним. Бадыраң. 100 сом. Бадыраң кымбаттап кетиптир го, э? Бадыраң кымбаттап кетиптир каты. Жанатан бери эле бадыраң тартып келатам, ошо 100 сом. Картошкалар бар экен. Баклажанчы, баклажан? 65 экен баклажан.